Ош шаарындагы ЖКС алуу жайлары быйылкы сезонго катуу деле даярданышпагандай. Шаардык санэпидкөзөмөлдөө борборунун башчысы коллегиялык жыйында билдиргендей, бир топ жекеменчик эс алуу жайлары коюлган талаптарды аткарган жок. Көпчүлүгү сезонго карата акталып сырдалбаган. Тамагаш бышыруучу жерлери санитардык талапка жооп бербейт. Бир катар эс алуу жайларында коомдук ажаткана да курулган эмес. Бул жайлар жайкы эс алуу убагына карата өзгөчө текшерүүгө алынып, коюлган талаптарды аткаруусу абзел эле. Антпесе талапка ылайык келбеген коомдук жайлар ар кандай жугуштуу ооруларга себеп. Рейдтин негизинде мен айтып кеттим жана ошол кеберки эс алуу бактары жайлары бүгүнкү күндө толук түрдө даярдыгы толук түрдө каралган эмес. Ошондуктан мына ошол коллегиянын чечими менен жана өзүбүздүн ошо берилген санитар көрсөтмөлөрүн негизинде ар бир ошол эс алуу жайларынын жетекчилери милдеттүү түрдө иш чараларды түзүп ошо 1-июнга чейин бардык ошол иш тапшырмаларын аткарыш керек. Жыйындын жүрүшүндө Коңур Жаз, Актан, Конуш эс алуу жайлары, Алымбек Даткай этнографиялык комплекси жана Бабур драма театрынын маңдайындагы ургумалардын жандарында мыйзамсыз соода жүргүзгөндөр, Планета Ош, Башая Рыбка бассейндериндеги абалдар сынга кабылды. Кошумча Сулайман Тоо музей комплексинде коомдук ажаткананын иштебей жатканы талкууга алынды. Алымбек Даткай этнографиялык комплекси жана Бабур драм театрынын ургумаларындагы тартипсиздиктер буга чейин деле айтылып келген эле. Мурда айтылган нэмелер боюнча ажаткана куруш керек эле. Ажаткана куруу үчүн биз муниципалдык менчик башкармалыгы архитектура менен биргеликте жер бөлүнүп берилди. Азыр смета даярдалып атат. Ошо сметаны даярдаганда ал жердин госактысы жок экен. Ошо УМС тарабынан ошол жерге госакт алынып туруп, анан кийин сметасы бүтүп биздин ишкана тарабынан бүтүрө турган болуп атабыз. Себеби былтыр биз мэрияга айтылсак акча жок деп өзүңөрдүн спецшотуңардан бүтүргүлө эле. Ош шаарындагы коомдук жайкы эс алуу жайларына карата жыл ичинде 14 жарандан ар кандай багыттагы арыздар келип түшкөн. Санэпид көзөмөлдөө башкармалыгы болсо 255 пландуу текшерүү өткөрүп 138 миң сомдук айып пул салган. Ага карабай шаар башчысы Айтмамат Кадырбаев борбордун аткарып жаткан иштерин канаттандыраарлык эмес деп баалады. Ал аймакта жол бойлорунда сатылып жаткан сүт азыктарын, эс алуучу жайларда бышырылып жаткан шишкебиктерди сынга алып ишти күчөтүү зарылдыгын айтты. Мен сунушту айтып элем, бул багытта жайкы сезон уже келип калды. Эки эселенген, күчөтүлгөн тартип текшерип барышыбыз керек. Мына бүгүнкү коюлган маселелерди ошол медсоветте тиешелүү мекеме ишканалар менен ушул маселелерди бүт дагы бир сыйра талкуулап кетирилген кемчиликтерди жоюш керек. Ошондой эле жайкысын эң көп сатылуучу балмуздакты даярдоодогу санитардык талаптарды аткаруу маселеси да козголду. Дал ушул азыктан уланган Анжыран аймагынын жашоочулары эске алынып, Ошто мындай кырдаалды кайталабоо керектиги белгиленди. Мына жайкы сезон башталып атат. Социалдык тармактардан угабыз, кошуна мамлекеттерден мисалы үчүн мороженодон канчалаган адамдар бир топ уланып кыйналган жыл болду Анжыранда э. Ушуга каршы бизде дагы андай иш чаралар жүргүзүп атасыздар. Себеби алдыдагы ушул маселе бизде деле бар адрестер. Ал эми жалпы шаардагы санитардык абалды жергиликтүү тургундар мурунку жылдарга салыштырмалуу бир аз жакшырып бара жаткандыгын билдиришет. Ашага караганда жакшы жаман деп айтышка болбойт. Дагы таза болуш керек да. Мен ойлойм, өзгөчө көңүл бурулбайт бул маселеге. Бул маселени ошо сез караш керек, көрүш керек. Биз кепилдик эч ким бере албайт да. Коопсуздук дегенинечи. Ооба, менин оюмча жакшы эле бардыгы. Санитардык талапка жооп берет. Ойдогудай эле. Айтылган көйгөйлөргө ылайык тиешелүү кызматтарга атайын тапшырмалар берилди. Ага ылайык дагы бир жума күчөтүлгөн тартипте текшерүү жүргүзүү боюнча токтом кабыл алынган болчу. Жыйындан кийин Ош шаардык санэпид көзөмөл башкармалыгы калаада дагы бир канча эс алуу жайларын текшерүүгө алынгандыгын билдиришти. Бирок көзөмөл муну менен токтоп калбашы зарыл. Андыктан кайсы бир эс алуу жайынын санитардык абалы канааттандырбаса, жарандар атайын кызматка текшерүү жүргүзүү үчүн арыз менен кайрылышса болот. Гүлмайрам Рахманбердиева, Кудайберди Дыйканов, жумалык маалымат аналитикалык программасы үчүн.